электр лампаларының 40-тай түрін чығарған майлы су лампа заводының бір жылдық қаржылық жүгіртуісінің суммасы 10 миллион доллардан ашады. Ишканада 1,5 мыңға жуық қызметкер еңбектеніп, өндірілген продукциялар Россия, Қазақстан, Түркменстан, Әзербайжан және Грузияға экспортталады. Жақында ле дал ушул заводқа Венгриядан колба үйлөөчү автомат тутумы алынып келинип орнотулду. Бул жабдуулар Венгрия Кыргыз өнүктүрүү фондунан каржыланып, жалпы суммасы 500 миң долларды түздү. Фонд ийгиликтүү иш ашырып жаткан ушул тапта бир нече долбоорлор бар. Эң негизгиси эки өлкө ортосундагы кызматташтыкты арттырып, инвестицияларды өндүрүмдүүлүктү жогорулатуу, продукциянын ассортиментин кеңейтүү жана сапатын жакшыртуу сыяктуу максаттарды көздөйт. Азыр эми 6-да көп тармактарда биздин проекттер каралат. Азыр биздин проекттерде где-то 12 проект каралып атат. Анын ичинде биздин капитал өтө чоң болбогондуктан ошо капиталга байланыштуу болуп атат. Эң чоң проекттерибиз болуп азыр Чакан гэсти каржылоо алдыда турат. Негизи уже кабыл алынды маселе. Жакын гэсте финансирование болот деп күтүп атабыз. Кыргызстан менен Венгриянын ортосунда дипломатиялык мамиле 1991 жылы түзүлгөн. Андан бери бекем келишимдик укуктук базага негизделген кыргыз-венгер мамлекеттер аралык мамилелерин куруу боюнча улуттуу иштер аткарылды. Бийик жана жогорку деңгээлдеги саясий диалог, ошондой эле биргелешкен стратегиялык кеңеш, экономикалык кызматташуу боюнча кыргыз-венгер өкмөттөр аралык комиссиясы жана кыргыз-венгер ишкерлер кеңешинин алкагында активдүү иштер жүргүзүлүүдө. 2019 жылдын 2023 жылдын Венгрия өлкөсү менен биздин товар жүргүртүүбүз жалпысынан 2 эсе көбөйгөн. Анын ичинде импорт 1,9%-10% көбөйүп, экспорт болсо 24 эсе болжолдуу менен көбөйгөн. Эгемен алган жылдардан тарта күтүлүп, бирок 2020 жылы гана ишке ашкан Бишкектеги Венгриянын элчилигинин жана андан бир жыл өтпөй Будапештте Кыргызстандын элчилигинин ачылышы эки тараптуу кызматташтыкты өнүктүрүүдөгү тарыхый окуя болуп калды. Дагы бир маанилүү кадам 2021 жылы баш кеңсеси Бишкекте жайгашкан Венгрия Кыргыз өнүктүрүү фондунун ишке кириши болду. Бир сөз менен айтканда кыргыз-венгер мамилелери кайра жаралуу доорун баштан кечирүүдө. Кыргыз менен мажар өлкөнүн арасында карым-катнашыбыз азыр стратегиялык деңгээлде десем мен жаңылбайм. Бул саясий документтер менен да бекитилген. Бул өтө маанилүү Кыргызстан үчүн, себеби Мажарстан Европа тармагында жапа-жалгыз өлкө. Ошол өлкө менен биз баягы стратегиялык карым-катнашты түзүп алганбыз. Акыркы өзгөчө 3-4 жылда да биздин карым-катнашыбыз абдан кандай бир динамикалуу темп менен өнүгүп көзүп атат. Тараптар билим берүү жана маданий алака чөйрөсүндөгү кызматташууга чоң маани беришет. Өткөн жылы венгер тарап кыргызстандык студенттер үчүн Венгриянын жогорку окуу жайларына билим алуу квоталарын жыл сайын 200 орунга чейин көбөйтүүнү чечкен. Билим берүү жана кесиптик даярдоо жаатындагы кызматташтыкты мындан ары чыңдоо боюнча дагы чаралар көрүлүүдө. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24.